Урматтуу мына биздин мусулман кыздар, талак сурабагыла. Эркектер, талак бербегиле. Алар ушу кемакылдык кылып, шашылып, шайтандан шашылыш, талак сурайт: «Талак бер, талак бер, талак бер». Кыйнап туруп алат. Кээ бир учурларда үйдөн чыгарбай туруп алат же болбосо башка нерседен бербей туруп алат. Анан ал дагы ачууланып кетип, талак бергенден кийин бир күн, 2 күн, бир жума эсине келип, анан эми никебизди кайра кыйсак болобу, билбей калыппыз, жашайлы деп атабыз, мен мындай ойлогон эмес элем, мен тигиндей ойлогон эмес элем. Анан аягы эмне менен бүтөт, туугандар? Ошон үчүн нике менен талактын илимин окуш керек. Никенин пайдалары, никенин максаты бейпилденип, ырахаттанып жашоо, бири бирине пайдалуу болуп жашоо. Аз эле дүйнө, көптөр адам жашабайт. Экинчиден, талак маселеси таптакыр. Адам баласы эми кичине ачуусу келет. Азыр кара, азыр депрессия, адамдар нерви жука, болор болбогон нерсе кыйкырат. Жок, кичине бир нерсе болбой калса, тойго барып, тойго келбей, ананы берип, буну бербей, наоборот, үйдүн куту болуп, үйдүн ордосу болуп, үйдөн чыкпай, жакшынакай ата күйөөсү таап келгенине ушундай шүгүр кылып, каниет кылып, жакшы тосуп, Алла Тааладан: «Я Алла, ушу бергениңе береке бер, ырыскыңы, я Алла, бизге чачып бер», — деп жакшынакай кылып отурса, исрап кылбаса, кандай жакшы, бактылуу жашоо.